Сооротуучу Кудай. 12-декабрь. Кудайга болгон ишеним бул өтө маанилүү жана баалуу нерсе. Душман баардык күчүн жумшап, эмне кылса да, адамдын жүрөгүндөгү ишенимди кыйраткысы келет, жок кылгысы келет. Кудай жөнүндө угуп, ага ишеними ойгонбосун деп, шайтан адамдарга ар кандай тоскоолдуктарды коет. Адамдын жүрөгү бул эң маанилүү эпицентр. Ошол жерде Кудайга деген ишенимдин учкуну эле пайда болсо, анда бул процессти токтотуу кыйын болуп калат. Ошондуктан Кудайдын душманы адамдын жүрөгүнө чабуул коет. Жазууда жазылгандай, адам чын жүрөгү менен ишенүү аркылуу акталат. Адамдын акылы болсо, ал шектенип да кетет. Ал суроолорду берет, талашка түшөт, баардыгын эсептеп салыштырат. Бул деле туура, акылды да Кудай жараткан. Бирок биздин бүгүнкү каарманыбыз жүрөк. Баардыгынан да жүрөгүбүздү сактайлы. Анткени өмүрдүн булагы анда.